Салам, мекендештер, арбаңыздар! Бул видео ишкер мекендештерге багышталат. Кудайга шүгүр, Москва жергесинде көп мекендештерибиз ишкер болуп, дүкөн ачып, соода менен алектенип, салон красота ачып, каш жасап, тырмак жасап, ишкерлер көбөйүп баратат. Бирок көп эле ошол бухгалтерия, налог жагынан аксап калат, фирма ачкан жагынан аксап калат. Ошол себептен биздин жарандар ушундай кызмат ачты: бухгалтерия, налог, ИП ачам десеңиз, ООО ачам десеңиз, фирма ачып, туура расчетный счет ачып, ошону туура бухгалтериясын алып барып, сотрудниктерди оформление кылып, негизи эле легалдуу поляга чыгыш үчүн бухгалтерия кызматын ачышты. Телефондорун айтып кетейин: +7 991 269 45 65. Экинчи номер ушундай эле, аягы 45 75. Биздин мекендештер обслуживать этет, кыргызча сүйлөп, чалып, консультация алып, ИПңарды, ОООңорду иштетип, биз ишкерлик менен алектене бергиле. Экономикага салымды кошуп, Кыргызстанга дагы, Россияга дагы салымды кошо бергиле, мекендештер. Ушундай бир жакшынакай кызмат. Бир жакка дагы баш чыгарып, бири бирибизди колдойлу, мекендештер. Сак саламат болуңуздар. Урматтуу мекендешим, жагымдуу кабарлардын бири: биздин ишкер мекендештер Авитанын аналогу болгон жаңы Избук деген мобилдүү приложение ойлоп чыгарышты. Бул кыргыздардын жаңы чыккан маркетплейси. Бул жерден силер телефондон баштап машинеге чейин, мебель болобу, башка буюм болобу, сатып алсаңыздар да болот жана сатсаңыздар да болот. Бул приложениени англисче Избук деп жазып туруп, App Storeдон жана Google Payден көчүрүп алсаңыздар болот. Кыргыз мекендештерибиз колдоп, кыргыздардын товарларын сатып алып өндүрөлү.